Сени сыйлабаса, урматтабаса, сен кадыр барк талап кылба. Кадыр баркың жок жерден кадыр барк күтпө. Эгерде сени кадыр баркыңы билбесе, сени барлыгыңды сезбесе, жоктугуң менен аны жазала. Кеч, кет, эркин кой, жөн кой, өзү билсин. Бул баардык тармакта. Кээ бир жаштар өзүгө, мен бул сөзүмдү айтып атам, кээ бир жаштар өзү сүйүүгө жетпей калганын сүйүү темасына түшүнөт, достукка жетпей калганын дос темасына түшүнөт, ата эне маселесинде ата эне маселесине түшүнөт. Айтайын дегеним, сөз эсин табат. Кимдин көөдөнүндө, жүрөгүндө эмне жетпей аткан болсо, сөзүм ошого тиешелүү. Менин айтып жаткан сөздөрүм, байкасаңыздар, көбүнчө бир тактикага урбайм да. Ушундай сөз күчтүү тийиш керек, эч бир мусор чакага түшүп калбаш керек да. Ар бир чакага барып тийип кетиш керек, бирок эч бир чакага тиешелүү болбош керек. Айтайын дегеним ушул. Эркин кой өзүңдү, жигарым.